Урматтуу каарман, кыргыз өкмөтү коронавирус штатына байланыштуу түзүлгөн кырдаалдан улам чет жерде иштеген окуган жарандарды алып келүүгө мүмкүнчүлүк жок деп расмий түрдө жарыялады. Ага карабастан ар кайсы өлкөдө ишсиз, жашоого турак жайсыз жана каражатсыз калган жарандар сел саяка айланабыз деп өкмөткө кайра-кайра кайрылуу жолдоп, бир жолун таап алып кетүүнү суранып жатышат. Орусиянын Новосибирск шаарында калган жарандардын үнүнө кулак салалы. Биздин улуу урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович бүгүнкү рейсибиз дагы отменен болду. Ал рейс менен кошо жашап аткан хостелдер дагы бүт бардык финансирование дагы топтоду. Азыр жүтүп аткан 300 адам талаада эшикте болуп эмне кыларын билбей туруп калды. Биз дагы үмүтүбүз чоң, дагы кайрылууларды жасай беребиз. Ушунча адам талаада калды, эч убакта кайра кайтып бара турганга жол жок. Мен мисалы үчүн өзүмө операция жасап келген 17 мартта ушул жерге келген, ошондон бери кете албай жүрөм. Барганда по месту жительства өзүмдү көргөзүп, давленияны текшерип жатышым керек эле, ага такыр шарт болбойт. Бул жерде баардыгыбыздын билеттерибиз колубузда турат, акча төлөнгөн. Генеральный консульстводон адамдар келди, биз кечээ күнү уккан информацияны бүгүн келип бизге азгуучу айтып атышат. Анын баардыгын биз укканбыз, эчтеке жаңылык бизге айтышкан жок. Ушул биздин налогубуздан, биздин жиберген акчабыздан ошолордун баардыгы зарплата алып иштеп атышат, өздөрүнүн милдеттерин так туура жана убагында аткарганга чакырабыз. Финансирование токтоду дейт. Эми кайда барабыз? Биз көчөгө чыгабыз. Көчөгө чыксак бизди камап кетет. Кайка барабыз? Биз транзит болчубуз, келатып жолдо Новосибирскиде калганыбыз 20 күн болду. 300 киши бар. Бир нерсе кылып алып кетип, бир нерсе чечпейсиңерби? Акчаларыбыз тагалган жок. Алып кетип жаткырышкан отелдерге, ал отелдерге төлөнгөн күнүбүз да бүттү. Балдардын ичерге тамактары да албай алып баратат. Новосибирскинин консулдун дагы иштеген адамды ген консулу дагы келип кетти. Ушу бүгүн чыгасыңар. Бүгүндөн кийин тамак дагы берилбейт, жатакана дагы төлөнбөйт. Кантип жан баксаңар ошентип багасыңар. Силерге эч ким күйбөйт экен деди. Бир самолетко эле бата турган адамдар бар. Эч ким ооруган жок берди. Булардан тышкары Малайзияда, Дубайда, Кипрде, Таиландта, Италияда, Түркияда калган жарандар дагы жардам сурап улам-улам кайрылып жатышат. Ал эми Москвада иштечүмүн деген Бегимай Кукиева жашоого такыр каражатым жок калды деп билдирди. Мен Москвада 8-апрелге мендан билет алгам, бирок отмена болду. Ошбойлуу 15 айлык. Күйөөм карантинге чейин Кыргызстанга кеткен болчу. Мен жумушумдан чыга албай калып, анын артынан кетмек болуп 8-апрелге билет алгам. Азыркы учурда бул жакта мен жалгызмын, же бир тууганым, тууган уруктарым жок. Аябай кыйналып турган мезгилим. Мындан дагы кантип жашоомду улантам билбейм. Көчөдө калып бомбуш болгум келбейт. Күндү ойлоно берип, аябай кыйналып атам. Мен үнүмдү да жеткирип коюңуздарчы. Кыргызстанга учурса, жүрүк деген автобус менен болсо да алып кетсе жакшы болмо? Бул очок энеге жардам берем деген кайрылуунун мекендештери болсо, анын WhatsApp тиркемесиндеги 0557-446-050 номери аркылуу байланышып жардам берсеңиздер болорун эскерте кетейин. Ал эми кароосуз калган мигрант мекендештерди Кыргызстанга алып кетүүгө өкмөттүн чамасы жетпей жатса, жок дегенде убактылуу жашоого жардам бергиле деген кайрылуусун Москвада иштеген Малик Мадалиев Жогорку Кеңеш депутаттары баштаган колунда бар бардык жарандарга жолдоду. Мен ушул жерден түзмө-түз Кыргызстандын 120 депутатына кайрылат элем. Кыргыздын чыгаган байларына кайрылып айтып кетер элем. Мен кыргыздын экс президенттерге чейин айтар элем. Азыркы учурда силердин жардамыңар карапайым элге абдан бир абадай керек болуп турат. Силердин жардамыңар керек болуп атат. Кыргыздын чыгаган байлары, кыргыздын депутаттары келгиле ойгонгулачы кичине. Мына Россиянын 5 областында кыргыздап 100деп, 300деп саналат азырчы. Аэропортто калгандарга айтып атам мен. Границада калып кеткендерге айтып атам. Ошолордун жеген ашы, ичер суусу калган жок. Ошолорго бир жардам берелечи чогулуп. Силерден суранам, биздин чиновниктер, кыргыздын чыгаган байлары келгиле ушуларга бир жардам берели. Аларды ошол азыр алып кетишке шарт болбогон чакта дагы жерге, ичерге, тамагы, суусуну бир ушуну кылып берип коёлу. Алардын эч нерсеси калган жок. Кантип карап отурасыңар ушуну? Кантип карап отурасыңар? Силер прекрасно билип турасыңар, угуп турасыңар, көрүп турасыңар даже буну. Мен суранам, азыркы учурда бири-бирибиздин жакабыздан кармай турган убакыт эмес. Урматтуу президент, силерден суранып кетем ушул нерсени, бир нерсе кылып чечели.
Кыргыз жарандары мекинге жете албай жатса, Кыргызстандан өз өлкөсүнө кете албай жаткан чет өлкөлүк жарандар катуу бушайманда деген кайрылуулар дагы көбөйдү. Каракол шаарынын тургуну Нурила Калмурзаева Ленин чокусун көрүү үчүн келген АКШ жаранын коштоп, котормочу болуп кеткен кызым бир айылдан чыга албай калды. Ага ким жардам бере алат деп кайрылса, Бишкектеги тигүү цехинде иштеген Фатима Мамаева цехте иштеген өзбекстандык 3 жаран жардамга муктаж деп кайрылды. Цехтерде иштеген 3 өзбек бала бир цехте, дагы бир цехте бир жалгыз бала калып калды да кете албай калышты. Алардын жумушу 10 күн мурун токтоп, акчаларын ала албай ушинтип аргасыз калып атат да, уже цехтен да чыккыла деп айтып атышыптыр. Бизге өзбек тууганда бир туугандар жардам беришпедиби? Ун беришти, эме медицинский эмелерди беришти, комбинзончик эмне керек болсо. Ошо 3 жаш бала, фирмага эле чыккан жаш балдар ушин каякка барарын билбей жардам сурап атат. Кандай жардамдарды каяктан алсак болот? Уже аларды цехтен чыккыла деп атат. Адаттагыдай эле тамак аш жагынан жардам бергиле деп кайрылган жарандардын саны азайган жок. Алардын бири Бишкектин атын атагысы келбеген жараны 4000 сом төлөп гаражда жашаган жерин тасмага тартып жөнөтүптүр. Үнүн уга кетели. Мындай гараждын бир бөлүгүндө квартирада жашайбыз. Кичинекей садиктеги балдарыбыз менен кичинекей квартира жаткан жерибиз. Эчтеке жок. Мына караңдай жалаң эле карыңдай суу менен отурабыз. Продуктыбыз жок. Биздин жашообуз ушундай. 12-27-ге чалып муктажбыз деп жардам сурадым эле. Кичинекей балдарым бар деп. 2 жума болду. 2 жумадан бери дайын жок. Сурап келген адам болгон жок бизди. Биз буга чейин айыл өкмөтүнө деле кайрылып бир жардам алып көргөн эмеспиз. 2 балам ачка отурат. Эртең менен кызым тамак жем деп ыйлады. Жасап берейин десем, эчтекем калган жок продуктум. Квартирага төлөйбүз 4000, садикке төлөйбүз 3500, продукту, суу балдардын кекиртеги иштебей отурганга байланыштуу. Кыргыз элинден би же өкмөттөнбү жардам берсеңиздер. Андан кийинки энелери Букабаева Наргиза жана башкалар кайрымдуулардын жардамын күтүшөт. Мен Букабаева Наргиза Дүйшөнбековна квартирада турам. 2 балам бар, күйөөм жок. Коронавируска байланыштуу жумушту жаап салды. Азыр балдарым ачка. Жардам болсо берип коюңуздарды суранам. Менин атым Абдыраева Жаркын. Мен мать-одиночкамын, 3 балам бар. Өзүм Алордодо жашайм. Күнүмдүк иште иштечүмүн акча таап, посудомойкада. Азыр иштеген ишим жок, үйдө балдарым менен отурам. Алган продуктуларым баары түгөндү. Эгерде жаман көрбөсөңүздөр мага продукт. Күйөөм менен ажырашканым 12 жыл болду. Күйөөм деле жардам берип турат, бирок сокулукта жашайт. Сокулуктан бияка өткөзүп беттир. Продукт алып келип берейин десе. Продукты жактан жардам берип койсоңуздар. Бизге жардам бергиле 6 жашар көз көрбөгөн балам бар, 11 ай колумда алдайым бар. Күйөөм каза болуп калган. Квартирада турам Бишкекте, квартплат төлөп. Дордойдо жашайбыз, квартирант болуп турамын, мать-одиночкамын. Дордой 1-601 үйдөбүз. Азыр аябай кыйналып турган убагыбыз. Бизге деле жардам колуңарды сунуп койсоңор жакшы болмок. Мен Мамбетакунов Салтанат атты курумуна 7-8 районунун Ак Тирек айылында жашайм. Ушул продуктуга муктаж болуп, анан берилеби десек, берилбей атат. Карабай эле, мындай жакырчылыкты карабай эле. Балдарым бирөө студент, колумда, кичи балам 6 жашта, алда колумда. Жумушумда токтоп калган. 20-сынан бери эле үйдө эле жатабыз. Продуктуга муктаж болуп келеби десек, эчтеке продукту берилбей эле. Мен Гапарова Зинат Жалал Абад шаарында жашаймын, квартирада. Өзүм 4100 сом пенсия алам. Өзүм группадагы инвалид, мен жалгыз бой энемин. Жалал Абадта кызым иштейт эле бир ашканада, ич жууп, ашкана дагы жабылып, алган продуктыларыбыз дагы түгөдү. Жалал Абад шаарында аябагандай продукт кымбат. Бир капы 11-нчи сорт 1800 сом дейт. Өткөндө барып кызым 5 килограмм ун алып келди эле, килограмм 40 сомдон 2. Анысы да түгөндү. Мен бутум ооруйт. Бир жөнөкөй эле мына кетенол алып келген экен. 14 сомдон беришиптир, 2 кадон 28 сомго. Андан көп алайлык десек, абдан кымбат болуп жатат. Продукта жагынан жардам берип койсоңуздар. Жалал Абад шаары, Айтматов көчөсү, 3-чү дом, 6-чы квартира. Телефонум болсо 78 65 96 08.
Алими Жетегүз районундагы Актерек айылынын тургуну Айзада Анарбекова гуманитардык жардам күтүп атып чарчадык дейт. Азыр мына Скол областынын түп районунда бүт бардык айыл өкмөттөрүндө пособие алган жардамга муктаж адамдардын баарына уун суу май таратылыптыр. Андан бери бир жума деле өтүп калды. Бизде мына Жетегүз районунда эч кандай андай жардам, эч кандай берилген жери жок. Көп балалуулар мисалы үчүн ачка отурат. Эл бир эки бирин экин жардам берет экен, эл деле өзүнө жок болсо кандай жардам берет? Саламаттык сактоо министрлигинин акыркы маалыматы боюнча ушул тапта обсервацияда 947 адам жатат. Алардын айрымдары жаткан жайыбыз суук, тамак ашыбыз начар деп кайрылып жатышат. Аты жашыруун болуусун каалаган жарандын ал тууралуу маалыматына көңүл буралы. Ал Ош шаардык ооруканасында жатат экен. Аны ооруну ошол жерден жугузуп албайбызбы деген суроо кыйнап жатыптыр. Бирок жарандын суроосуна тамак аш менен камсыз кылып жаткан өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жооп ала алган жокпуз. Аз мен актарым МЧСтен тамак берип атабыз, мындай кылтабыз деп ошо калп айтканына мен чыдабай жазып атам да баягы элдер чындыкты билсин депчи. Бул жакта Ош шаарында жатабыз, биздин бир ошо туугандарыбыздан контакт болду деп алар чет элден келишкен болчу да. Ошо негизинде бизди дагы алып келди да анан мен аялымы, кызымы күнүмдөн күн менен алып келди. Менин анализим уже таза чыгыптыр биринчисичи. Кызымки эки анализ тең таза чыкты да. Кызыма 14 күн болду, менин жатканыма 8 күн болду. Сонунда эгерде мен ошол жерден ооруп калсам кандай болот десем, жок оорубайсың эгер кызыңкы таза чыккан болсо эки жолу текшеребиз, анан сеники биринчиси таза чыккан болсо уже үйүңөргө чыгарасыңар, коркунуч жок деп ошондой дегенле да. Анан бул жака күндөн күнгө мындай пациенттерди алып келип атат да обсервациягачы. Алар ооруду, оорубадыбы билбейбиз да. Анализибиз таза чыгып туруп анан бул жерде жатыш дагы бизге кыйын болуп атат, коркунучтуу болуп атат. Жугуп калса кандай, биздин эмебизге ким жооп берет? Тамактары мен ошого жиним келип атат да. Жеке интернеттен аябай гамфан самса берип атабыз, алдабай эле элге ушундай кылып атабыз, андай кылып атабыз деп элди эки ойго бөлбөй эле туурасын эле айтса болот да. Биз акчабыз жетпей атат деп ачык айтса болот да, анан алдап кайра элдин жерине тийбейчи. Бул жерде чындык жок да. Эже бул тамактарды жей берсең иммунитет түшөдө кетет эже. Баардыгын эле жалпы ошо менин жанымдагылар жаткандар эле ошондой жалпы. Өзгөчө абал киргизилгендигине бир топ убакыт болуп калгандыгына карабастан, бир аймактан экинчи аймакка конокко же башка иштер менен барып кайра жашаган жерине кайта албай жаткандар уруксат берилеби деген өтүнүчтөрүн жиберип жатышат. Маселен, Бишкектин тургуну Клара Исманова тууганы каза болгондугуна байланыштуу Кара Суу районуна барып кайра Бишкекке кайта албай 7 жашар кызы менен кыйналдым десе, Кара Суу районундагы Гүлсана аттуу келин 3 балам менен өзгөнгө сөзсүз кетишим керек деп жардам сурады. Ал эми Лейлек районунун тургуну Шүкүрова Жылдызай Бишкекке кетет элем десе, Бишкектин тургуну Аида Курамаева Ысык Көлдөн келе албай, оорулуу кызыма дарысын бере албай калдым деп өтүндү. Булардын суроолоруна Бишкектин коменданты Алмаз Орозалиев коронавирус дартын жайылтпоонун бир талабы аймак аралык кыймылды токтотуу, демек өзгөчө абал учурунда жолдо жүрүүгө уруксат берилбейт деген жообун дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели. Урматтуу угарман, ушуну менен эл үнү программасы аяктады. Азаттыкка кайрылгандардын пикир суроолорун талдап эфирге мен Бүйүкан Досалиева даярдадым. Сиздин пикир үчүн WhatsApp тиркемесиндеги 0550-988-755 номери такай иштеп жатат. Эскерте кетчү, бир жагдай: телефон чалуулар алынбайт. Пикириңизди, сунушуңузду жазуу, үн же видео түрүндө жүрөтүңүз жана аты жөнүңүздү, жашаган жериңизди айтууну унутпаңыз. Эфирден кайрадан жолугушканча саламат болуңуз.